Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу агалар, инелер, эже карындаштар, Аллахыма шүгүр, Кара-Кулжа районунун борбордук мечитинин жанына медресе курулуп жатат. Буга чейин дагы көптөн бери ушул жерге медресе түшүп калса деген көп үмүттөрүбүз бар эле. Аллах Тааланын жардамы менен документтери баардыгы бүтүрүп, эми ошол иш, медресе иши бир айдан баштап уланып баштады. Ошо медресенин башталышына, ошо документтердин бүтүшүнө, ушул жерге медресе түшүп калышына канча деген дубаларын берген, жардамдарын берген агаларыбызга, эжелерибизге эң биринчиден Аллах Таалага шүгүрлөрдү айткандан кийин, ошол ага энелерибизге, эже карындаштарыбызга Аллах Тааланын ырайым рахматы болуп, Аллах Таалам тапкандарына Аллах Таалам береке берсин. Кудайым буйруп, иншалла, ушул медресебиз ушул жылдын аягына чейин бүтөбүз деген чоң бир үмүттөрүбүз бар, иншалла. Аллах Субхана Таала буга чейинки ошол жардам көрсөткөн агаларыбызга да, энелерибизге же эже карындаштарыбызга да Аллах Тааланын тапкандарыңыздарга береке, Аллах Таалам береке берип, Аллах Субхана Таала ар кандай кырсык, бала, афаттардан сиздерди сактап, ар дайым бул дүйнө, акырет жүзүңүздөрдү жарык кылсын. Буюрса, бул медресебиз, иншалла, үч кабаттуу болот. Биринчи кабатыбызда баардык шарты менен, ошол келечекте окуй турган уулдарыбыздын баардык шарттары менен, биринчи ошол подвал эмес, подвалы, жер төлөсү спорт зал болот. Анан биринчи этаж болот, биринчи этаж ошо класстар болот, экинчи класс класстар болот, экинчи кабаттары жатаканасы, ашканасы, бүт баары ичинде, баардык заманбап шарттары менен буюрса бүтөт. Буга чейин дагы Кара-Кулжа районубузда мындай медресе окуу жайыбыз жок эле. Мындан ары да ошол жакшы үмүттөрүбүз бар, келечекте эң алдыңкы медреселердин болуп бүтөт деген, иншалла. Ошого кээ бирки атуулдарыбыз, ага энелерибиз, эже карындаштарыбыз, мен дагы болсо бир аз болсо дагы жардам кылып калайын, мен бир аз болсо да салымымды кошуп калайын дегендер болсо, төмөндөгү номер менен байланышып жардам берсеңиздер болот, иншалла. Аллах Таалам жардам бергениңиздерге Аллах Таалам береке берип, Аллах Таалам кырсык, бала, афаттардан баардыгыңыздарды сактаган болсун, иншалла. Ушул медресебиздин аягына чейин бүтүп калуусу Аллах Таалам толук, иншалла, жардам берсин.